Ассалому алейкум, Сак бол KG каналыбыздын катталуучулары, достор! Бүгүн биз ушул Ош шаардык борбордук базарга келдик. Сиз издеген унаалардын акчалары канча сом болуп жатканын сиздер менен биргеликте бүгүнкү чыгарылышта көрөбүз. Бензин аз жей турган унааларды издегендер өтө көбөйдү акыркы учурда, бензин кымбаттаган сайын. Ошол үчүн сиздерге биринчи эле ушул Матиз унааларын көрсөтүп өтөйлү. Кымбат жана таза Матиз алгыңыздар келсе, көпчүлүгү биринчи эле ушул навестеги Матиздерге көз салат. Ушул навестеги Матиздер акчасы канча болуп жаткандыгын сиздер менен биргеликте көрүп чыгайлы. Биринчи эле бул Матиз, механика, 2005, бир объемдо. Ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Сырткы тегерек четин көрсөтүп өтөйүн. Сыртында эч кандай краска кылына турган жерлери жок, өтө таза Матиз экен. Мына сизден Матиз акчасы канча болду, туугандар? Эгерде сиз Кыргызстанда доставка жана такси тармагында иштей турган болсоңуздар, мен сиздерге ишеничтүү өзүбүздүн AirDrive таксопаркты сунуштап кетем. Таксопарктын проценти 2%. Таксопаркта жума сайын 80-90 литр бензин жана акчалай сыйлыктар ойнотулуп турат. Таксопаркка улана турган болсоңуздар, сиздерге сразу 200 сом бонус салып беребиз. Таксопарктын 24 саат иштей турган техподдержкасы бар. Эгерде көйгөйлөр жаралса, чалып, кеңири байланышып, чечип алсаңыздар болот. Биздин Сак бол KG каналын канчалык колдосоңуздар, биздин AirDrive таксопаркын дагы колдоп, сиздерди иштешүүгө чакырып кетем. 310. Аркасын көрсөк болобу, казан? Ички көрүнүшү ушундай жөнөкөй комплектацияда. Алдыңкы төрт стеклоподъемниги бар. Матиз дегендер биринчи эле казанын карайт экен да. Казанлары завод. Казан тазабы? Казан. Точкалары жайы да мыналар. Арты таза экен, э? Бир да удар болгон эмес экен. Краска да болгон эмес. Краска заводской экен, э, бул жерлери. Туугандар, өтө таза Матиз экен. Акчасын канча дедиңиз? 300, 310 миң. Кызыккандар болсо, дагы чалып байланышка чыксаңыздар болот. Матиз дегендерге жакшы сунуш. Тартып көрөйүн. Матиз 3 издегендер. Ушул Матиз 3тү көбүнчө кыздар издейт. Кыздар үчүн өтө ыңгайлуу машина, автомат. Сырткы абалы өтө жакшы. Эч кандай краска кылына турган жерлери жок. Алдыңкы эки айнек көтөргүчү бар. Магнитофон иштейт, а? Иштейт, бар. Кондиционер буларда барбы? Кондиционер бар экен. Кожаный салон, Подогрев сиденья. Подогрев сиденья бар. Ручнойлор иштейби? А? Ручной. Иштейт, бар. Матиздерде көбүнчөсү ручной иштебейт экен да. Иштейт. Сырты өтө таза экен. Казанын сурагандарга казанын да бир көрсөтүп өтөйлү. Арты таза экен, заводской краска болгон эмес. Акчасы канча мунун? 450 кеми бар. Туугандар, Матиз 3 автомат, 2008. Кызыксаңыздар, ушул номерлерге чалып баалашсаңыздар болот. Дегендерге дагы бир көк түстө, 2006, бир объем. Ушул номерлерге чалсаңыздар болот. Срочно деп жазып коюптур. Ички көрүнүшүн көрсөтүп өтөйүн. Сиздерби? Акчасы канча? 400. Жабыкпы? Тегерек четин көрсөтүп өтсөм, машина сыртында краска кылына турган эч жери жок. Полный таза. Аласыздар, айдайсыздар. Ходовой кандай? Жакшы элеби? Чехолду салып коюптур. Механика, Матиз 3. Алдыңкы эки айнек көтөргүчү электрический, аркасы ручной экен, туугандар. 400 миң дейт. Кызыксаңыздар, ушул номерге байланышка чыгып. Баалашып көрүңүздөр. Кийинки Матиз. Матиз 2, жылы 2012, 0,8 объемда. Сырткы абалы өтө жакшы. Бирок мындай кичине краскасы өзгөрүп кетти. Бирок пока что ушинтип айдасаңыздар болот. Казанын көрсөк, казаны таза. Ударлары болгон эмес. Матиз. Сыртында краска кылына турган жерлери жок. Алдыңкы эки айнек көтөргүчү бар, механика. Жөнөкөй комплектацияда. Акчасы канча мунун? 250, 250 кеми бар дейт, туугандар. Ушул номерлерге байланышка чыгып, баалашып көрүңүздөр. Матиз 2 издегендерге. Дагы бир бордовый цветте Матиз 2. Сырткы абалы өтө жакшы, краска кылына турган жерлери жок. Алдында ачып коюптур, тазалап, эч май аккан жерлери дагы байкалбайт. Өтө тазалап, жууп алып келиптир базарга. 1 объемдо, 2008. Ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Тегерек четин көрсөтүп өтсөм, сыртында краска кылына турган жерлери жок. Казанын бир байкап көрөйлү. Бул жерге чаптап коюптур. Ичинде кандай сюрприз бар экенин эч ким билбейт. Сырткы абалы жакшы экен. Механика, радиосу бар, төрт стеклоподъемниги бар. Жөнөкөй материал, чехол салынган. Акчасы канча бул? 300 000 кам. 300 000 кеми бар дейт. Матиз 2. Көрсөтүлгөн номерге чалып, байланышка чыксаңыздар болот. Матиз 2, механика. Көбүнчөсү автомат сурагандар көп болот экен. Ушул автомат Матиз 2ни сиздерге көрсөтүп өтөйүн. 2007, 0,8 объемдо. Жүрүштөрү өтө тегиз жүрөт экен. Акчасы канча дедиңиз? 320 000 дейт. Сыртында эч кандай краска кылына турган жерлери жок. Өтө таза Матиз. 320 000. Алдыңкы эки айнек көтөргүчү бар. Арты жөнөкөй ручной автомат. Издегендер ушул номерге чалып, байланышка чыксаңыздар болот. Туугандар, Матиздин ценалары примерно навестин ичиндеги Матиздер 300 миңден тегерегинде экен. Матиз 3төр ушу 400 миңден жогору турат навестин ичинде. Сиздерге дагы сырттагы Матиздерди бир сыйра көрсөтүп өтөйлү. Сырттагы Матиздердин акчалары канча болуп жаткандыгын азыр сиздер менен биргеликте көрүп чыгабыз. Көбүнчөсү билесиздер, номер жазылбайт, хозяины жок болсо тартпай эле коелу. Номерине чалып, байланышып, историясы көбөйүп кетет. Хозяины барларды гана сиздерге көрсөтүп чыгайлы. Матиз 2. Матиз 2, 2010, 1 объемдо экен. Сиздерге телефон номерлери, сурагандарга телефон номерге байланышка чыксаңыздар болот. 300 миң дейт. Матиз 2, 300 миң. Дагы бир Матиз 2, 2008, 0,8 объем. Ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Сырткы көрүнүшүн тартып өтөйүн. Сыртында эч кандай. Сиздерби? Акчасы канча атат? Жакын 200. 200 миң. Сыртында эч кандай краска кылына турган жерлери жок экен. Пока что ушул бойдон айдасаңыздар болот. Гидравлика жок, а? Жөнөкөй комплектацияда, алдыңкы айнектери дагы колдо көтөрүлөт. Механика. Сак бол, кези. Сыртында краска алына турган жерлери жок. 200 000 дейт, туугандар. Ушул номерлерге чалып, байланышка чыксаңыздар болот. Матиз 3 издегендерге, жылы 2007, 08, ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Тегерек четин көрсөтүп өтсөм, сыртында краска кылына турган жерлери жок. Орто абалда. Казанын сурагандарга сиздерге ушу казанды да көрсөтүп өтөйүн. Ушул жерде кичине удар жегени бар экен, бул жагы таза. Катуу деле удар болбогон экен. Акчасы канча? 300 000. Кеми бар. Механика. 300 000 дейт, туугандар. 300 000 кеми бар. Матиз 3. Дагы бир Матиз 2 унаасы. Жылы 2006, бир объемда. Ушул номерлерге чалып, байланышка чыксаңыздар болот. Сыртын, Матиздердин көбүнчөсү сразу сыртын көрсөтөбүз. Анткени көпчүлүк Матиздерде чириктер дагы бар. Чириктер байкалбайт. Ичине көрсөтүп өтсөм, төрт айнек, стеклоподъемниги бар. Жөнөкөй комплектацияда. Үстүнү жасап коюптур. Мунун акчасы канча? Бунукун жакын 250 деп атабыз. Бир объем, 250 000. Мына желчип кетиптир. Жылчып кетти го. Май кое берген. 250 000, Матиз 2, бир объем. Корейский Матиз 2 унаа издегендерге дагы бир сунуш. 2002 жылкы, 08 объемдо, 220 000 деп жазып коюптур. Ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Сырткы абалы орто, ички көрүнүшүн тартып өтөйүн. Корейскийлер, билесиздер, мындай төрт айнек көтөргүчү родной болот. Чехол салынган. Ичи таза сакталган экен. Шумка болгон, төртөө тең. Казан тазабы? Таза. Матизде основной казан сурашат экен да. Арткы көрүнүшү, артында эч кандай удар болбогон экен, таза экен. Асы дагы, алды дагы таза. Акчасы болушу 220гы. Байланышка чыксаңыздар, дагы акчасыны түшүрүп сүйлөшсөңүздөр болот. Нексияларды бир көрсөтүп чыгайын. Жылы 2010, 1.5 объем, бензинди. Ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Нексия 2. Болду. Бул сизденби? Акчасы канча? 250 000. Сыртында краска кылына турган жерлер жок экен, таза экен. Кыргызстан номерде, таза Нексия. Баасыны кызыккандар ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Дагы бир таза Нексия 2 унаасы. 1.5 простой мотор, Нексия 2, жылы 2000 2011, 1.5 объемда. Ушул номерлерге байланышка чыксаңыздар болот. Сыртында эч кандай краска кылына турган жерлери жок. Сырты идеал абалда экен. Ички көрүнүшүн көрсөтүп өтсөм, жөнөкөй комплектация, базовый, айнек көтөргүчтөрү ручной, төртөө тең. Кондиционер иштейт дейт. Акчасы канча бунун? 250. 250 000, Nexia 2. Nexia 1, а? Nexia 1ге кызыккандар, Донс мотор деп айтылат экен. Мотору, сырткы абалы, бул дагы идеал состоянияда экен. Эч кандай краска кылына турган жерлери жок. Сырты таза экен. Ичини көрсөтсөм, основной Нексиялар өтө жөнөкөй, простой комплектацияда болот экен. Механика, айнек көтөргүчтөрү дагы баардыгы ручной, бирок бул Нексияныкы айнек көтөргүчтөрү алды электрический экен, арты ручной экен. Мунун акчасы канча? 135, 135 000. Нексия 1. Номерлерге чалып, байланышып, баалашып көрүңүздөр.